машинасы борлар үчүн куш хабары. Салам алейкум, хурматтуу тамошабин. Тезкор жаңылыктардан хабардар болуш үчүн подписывайтесь ва бир дона лайк түгмөлөрүн басып коюшту унутмаң. Бүгүн 8 октябрь күнү Олий Мажилис Канунчулук палатасындагы Өзбекстан экологик партиясы фракциясынын навбаттагы жыйылышында мамурий жоопкерлик туурасындагы кодекске өзгөртүш ва кошумчалар киргизүү туурасындагы канун лоюхасы кам көрүп чыкты. Мазкур хужетте бир нече жарималар мактарны камайтырыш назарда тутулган. Хусусан, муддаты өткен сугурта полиси ёки унда кайд этилмеген шахсынын автотранспортун башкарганлиги, сугурта полисиге эге болмаганлик, паспорт тизимини койдаларны бузганлик үчүн жарималар мактары 2 барабарга камайтырылмакта. Шунингдек, кайдоочуларга Bluetooth кулакчын ёки колду банд кылмайдыган башка васлардан файдаланышка рухсат берилип, монитор ургенганлик үчүн жоопкерлик бекор кылынмакта. Яна бир мухим жихаты шуки, лоюхага көрө транспорт васитасын башкарышта зарур болгон хужжатлар хайдоочу жонунда болмаса, унун шахсын тастыклоочу башка хужжаты асосунда транспорт васиталарын башкарыш укугу берилетиган болуяпты. Мунда ушбу хужжатлардын мавжудлугу жол назарат ходумы тарабынан электрон тизим аркылуу текшерилиши белгиленмекте. Франция азалары укугу хужжатын мухакема этип, канун лоюхасын колдоп-кубатлаган.